Кандайсың, негр? Эмне, ичип алдыңбы? Жок. Чектиңби? Жок. Кандайча жок? Туура жооп эмес бул. Мага сенин жардамың керек. Мынаны кармап турчу. Жөн гана кармап тур. Анан мынаны дагы. Базар жок. Анан дагы мынаны дагы кармап тур. Жана ошондой эле мынаны дагы бир жериңе тыгып кой. Чөнтөгүңө салып койсоң, абдан сонун болмок. Макулбу? Эмне болуп атат өзү? Так, мынаны дагы карма. Базар жок. Жардам керек, жардам керек, тезинен, тезинен. Доске, таанышканыма кубанычтамын. Сага жакшы күн каалаймын. Дагы бир жолу рахмат сага. Шайтандыкы. Кийинки. Кел, жардамдашам. Салмагы чектен ашып кетиптир. Кошумча 80 доллар төлөйсүз. Анда бир нерсе чыгарып коеюн. Макул, күтүп турам. Эмне кылып атасыз? Бул эчтекени өзгөрткөн жок, ошол эле салмак бойдон турат. Анда дагы бир нерсе чыгарайын. Ооба, макул. Эмне? Ал эчтекени өзгөртпөйт, баары бир ошол эле салмак болот. Дагы деле ашыкча салмак. Дагы бир нерсе алайын. Макул, күтүп турам. Эмне кылып атасыз? Бул компаниянын политикасына туура келбейт. Эмнеге араны кайра салып коюп атасыз? Дагы деле ашыкча салмак. Сэр, чемодандын ичиндеги абаны соруп алтам. Абанын салмагы болбойт. Дагы деле ашыкча салмак. Анда күтүп турам. Баары ордунда. Мынакей сиздин билетиңиз. Ата, мен досторум менен киного барып келейинчи. Макул, кызым, бирок саат 9га келип кал. Мынча эрте биз кино көргөнү кетип го. О, кечирип кой, 8:30га кел. Коюңузчу, ата. Жинге тийбе. Бул туура эмес. Башты оорутпа, менин үйүм, менин эрежелерим. Сизди жаман көрөм. Жана дагы эч кандай балдар болбосун. Ата, мен балдар менен майрамдаганы кетип атам. Макул, бирок үйгө саат 9га келип кал. Мен тамашалап койдум, азыраак ич.